Ошентип оюн башталды. Берилер замат. Тараптар чымын куюн боло, ортодогу жерде жаткан улакты чагымда бул Өзбекстандын курама жаатынын өкүлдөрү жеңип кетти көрүнөт. Алардын күжүрмөн курамы менен дагы тааныштырып өтөлү. Алардын курамы: биринчи Рахим Хожматов, экинчи Равшан Таштемиров, Захид Букабаев үчүнчү, төртүнчү Нурилла Абдуразаков, бешинчи Нозим Тажибаев, алтынчы Фахридин Маликов, жетинчи Жомол Умурзаков, сегизинчи Ахот Азимов. Дале болсо улак Өзбекстан курама жаатынын өкүлдөрүндө тогузунчу Мирзаят Жураев, 10-унчу Давлот Мелкузиев, 11-инчи Икром Жураев жана 12-инчи Бекзот Ортиков. Мына ушундай күжүрмөн курам менен Өзбекстан курама жааты оюнга аралашкан. Ал эми азыр кызыл кочкул түстөгү Түркия курама жаатынын оюнчулары дагы бултактатып, улакты сол такымга бастырып, атаандаштын тай казанына туурадан кирип барууда. Жана түркиялыктардын алгачкы кош аракети: жетинчи жана алтынчы катар санындагы Хусейин Этим менен Якуб Тимур ал 2 сааттын ичинде эсепти ача салды дагы, Түркия курама жааты 1-0 эсебинде биринчи 20 мүнөттүктө алдыга чыгып баштады. Албетте, күжүрмөн курамы менен тааныштырып өтөбүз. Рамис мырза, мына ушул адис катары ушул көрүнүшкө бир өзүңүздүн оюңузду ортого сала кетсеңиз, эмненин эсебинен алар эсепти арыдан бери ача салышты? Бул жерден турк өлкөсүнөн келген бир туугандар биринчиден өздөрү эңдирип жиберишти да, бирок жакшы коргонушуп, туура жулуп кетти улакты. Андан кийин ушул жанагы биз көк бөрүдө айтып коебуз, бири бирден жетелешип, бири бирин эки оюнчу бирден салып кетишти. Эки оюнчунун салган себеби, бул жерде азыр тай казандын баардыгы баягы дүйнөлүк стандарт, өзүбүздүн көк бөрүнүн стандартына ылайык салынган экен, чоң болуп жакшы. Ошо менен эки киши туура салып кетишти. Ооба, ошентип эсеп 1-0. Алдыда кызыл кочкул түстөгү Түркия курама жааты Якуб Тимур менен Хусейн Этим аттуу чабандестери Өзбекстан курама жаатынын тай казанына улакты таамай таштады дагы, учурда алар 1-0 эсебинде алдыда келе жаткан маал. Эмесе келиңиздер, түркиялыктардын курама жааты менен дагы тааныштырып өтөлү. Байкадыңыздарбы, улак ортодон чытырап үзүлүп кетчүдөй абалга жеткен жана капталдагы чийиндин сыртына чыгып кеткендиктен, эми ортоңку борбордук тегерек чийиндин ичинде жекеге чыгуу менен оюн андан ары уланат. Немесе Түркия курама жааты: биринчи Үмүт Чаглар, экинчи Усейин Тулгар, үчүнчү Жалил Пакас, төртүнчү Нусрет Жингос, бешинчи Исмаил Атылган, алтынчы Усейин Этим, жетинчи Якуб Тимур, сегизинчи Кадир Башоран, тогузунчу Жеңип Ташкын, 10-унчу Атилла Бувен, 11-инчи Күчүкбай Огуз, 12-инчи Аюпкан Кошар. Мына ушундай түркиялык чабандестер өзлөрүнүн оюнчулары менен оюн көрсөтүүнүн үстүндө. Аппале, байкадыңыздарбы, түркиялык ортого жекеге чыккан, бул жаңылбасам алтынчы Усейин Этим окшойт, улакты жекеге чыгууда еңип алды дагы, эми аргымактын оозун түз эле атаандаш тай казанын көздөй кое берди. Албетте, мына бул жерде эми додочулуу омуроолоп алдыдан чыккан Өзбекстан курама жаатынын тосоту дагы аябагандай бекем, мыкты иштөөдө. Жана биз көрүп тургандай, улак дале болсо түркиялыктарда. Тогузунчу Жеңип Ташкын жана анын мына мынтип улакты тай казанды көздөй ыргытуусу оңунан түшүп, эсеп 2-0гө айланды дагы, Түркия 2-0 эсебинде алдыга чыгып баштады. Биз билебиз, бул биринчи ирет өткөн Азия чемпионатына кыргыздан чыккан 6-7 жыл. Айтылуу хандардын бири Рахманкул хандын чөбөрөлөрү дагы келип, ошол көк бөрү боюнча дагы Түркия өлкөсүнүн атынан ат салышкан. Бул мырзалар менен баарлашканыбызда ошол кыргыз бир туугандарыбыздан ушул тасманы алып көрүп даярданабыз деп кеткен. Андан бери чындап эле сиз айткандай өсүш аябагандай жогору көздөй кеткен экен. Анткени менен азыр биз эми Өзбекстан курама жааты дагы өтө сейрек кездешсе дагы улакты бөктөрүп алып, эми тай казанга баруунун аракетин канчалык көрүшпөсүн, түркиялыктар, Рамис мырза. Дагы сиз айткандай эле, аттын күчүнө салып, тосотту аябагандай бекем койгон экен. Муну эми жиреп кетүү Өзбекстан улуттук курамасына дагы кыйла кыйын болууда. Бул эми болгону биринчи 20 мүнөттүк. Сиздер билесиздер, 20 мүнөттөн үч бөлүктөн беттеш турат. Демек, алдыда дагы кызыктуу көрүнүштөр сиздерди күтүп алат десем, анда жаңылган болбоймун. Кайрадан борбордук тегерек чийиндеги жекеге чыгуу. 11-катар санындагы Күчүкбай Огуз, бул эми Түркия улуттук курамасынын өкүлү, өзбекстандык Фахриддин Маликов менен жекеге чыгып, андан улакты эч бир кыйналбастан тартып алды. Дагы эми атты арыдан бери алкынтып ойноп, азыр эми майдан үстүндөгү оюндун жүрүшүнө өзүнүн эркин таңуулап, уламдан улам Түркия улуттук курамасынын кысымы күчөгөндөн күчөп барууда жана Өзбекстан курама жаатынын коргонуусу ыдырап, четинен кетилип баштаганда жана бул абалды пайдаланууга аракеттенген түркиялыктар. Бирок соңку көрүнүштө Өзбекстан жаатынан Ахот Азимов аттуу 8-катар санындагы 22 жаштагы көк бөрүчү ал дагы атаандаштардан кем калбай, улакты жакшы эле такымга басып, майдандын борбордук сызыгын гана өтүүгө жетишиптир. Рамис мырза, оюн эмнеликтен токтоп калды? Дагы бир өзүңүздүн баягы кошумчалооңуз менен. Мен жана жогоруда айтып өткөндөй, бул жерде баягы тосмолор жок капталдардагы. Ошон үчүн аттарды өтө жакшы уста, жакшы үйрөтүлгөн аттар керек. Баягы тапкан жерге токтогон болбосо, аттын күүсү менен, жабышкан баланын күчү менен аттар чектен чыгып кете берет да. Чектен чыгып кете берген үчүн көбүнчө уже жекеме жеке болуп калат. Ооба, биз баягы өзүбүздүн ат майдандын баягы капталдагы тосмолордун аябай көнүп калганыбызды билем. Мына мындай байкадыңыздарбы, жакшылап карасаңыздар, сары түс менен талаанын узата жээги белгиленген, ортодогу калыска аябагандай көрүнүктүү. Мына ушул чийинде эми аттын, тагыраак айтканда, улакты бөктөргөн чабандездин аргымагы кесип өтпөөсү зарыл. Эгерде эле ошол улакчан чабандез сызыкты кесип өтө турган болсо, анда оюн токтотулуп, ортодон жекеге чыгуу менен уланарын Рамис мырза белгилеп кетти. Жана кайрадан бизде эми борбордук чийиндин ичиндеги тараптардын бири бириге чыгуусу. 4-катар санындагы бул Нусрет Жингөз, Түркия улуттук курамасынан, курама жаатынын мүчөсү жана ага каршы Нозим Тажибаев ойногон экен. Кайрадан Өзбекстан курама жааты, жаңылбасам, экинчи жолу гана атаандашын тайказанына алар даап барып жатышат көрүнөт. Мына сүрмө топ менен бет маңдай чийиндин сыртына оюнчулар чыгып кеткенден кийин, эми кайрадан беттеш жекеге чыгуу менен болгондо дагы Түркия улуттук курамасынын тайказан жанындагы тегерек чийиндин ичинде жекеге чыгуу менен уланат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюну өтүп жаткан Чолпон Ата шаарындагы ат майданындагы көк бөрү боюнча топтук оюндарга күбө болуудасыздар. А тобунда Өзбекстан жана Түркия курама жааттары кездешип, учурда эсеп саны 2-0. Бул очкул кызыл түздөгү Түркия улуттук курамасынын пайдасында. Азыр эми ортодогу калыстын ышкырыгы жаңырып, тараптардын өкүлдөрүн жекеге чыгарууда. Кошумчалап кетишибиз керек, 12-катар санындагы Аюпкан Кошар аттуу Түркия улуттук курамасынын оюнчусу ортодогу оюн эрежесин бузгандыгы үчүн жаза мамыга байланып олтуратын. Ошол экинчи ирет жаза мамыга. Байланып, азыр эми Өзбекстан курама жаатынын аракети эмне менен жыйынтыкталат болду экен? Рамис мырза, Өзбекстан улуттук курамасына эмне сапат жетишпей жатат? Мындай карасаңыз, атаандаштын оюнчуларынын саны дагы бир оюнчуга кемип калган. Буларга ошо айтып атам, аттарынын күчү жана биримдик жетишпей атат, командалык оюн. Караңыздар, азыр жетелеп баш кийимдер, булар азыр такымдан улак которушуп атат, баскыч балдарына көрдү окшойт. Абдан чоң күчү келди, баягы төртүнчү кезинде салып. Ушул эреже менен ойнош керек негизи, кайсы спорттун түрү болбосун. Ошон үчүн байкап ойнош керек командалар. Футболдо айтылгандай, эгерде мүмкүнчүлүктү пайдаланып, атаандаштын дарбазасына топту тээп түшүрбөсөң, анда. 17-минутта бүтүп, 18-минутта кетти. Биздин көк бөрү оюну көбүнчө ушул хоккей оюнуна дал келет да. Мисалы, хоккейде баягы удаленияга кеткенден кийин ошол мүмкүнчүлүктү болушунча пайдаланганга аракет кылат эмеспи, ошол сыяктуу көк бөрү да ошол. Бул жерде бизде эки жол менен кетет айып мамысына. Биринчиси 2 мүнөткө, экинчиси 5 мүнөткө. Эгер 2 мүнөткө кеткен убакта башка ошол атаандашына салып кетсе эгер улакты, анда баягы оюнчу кире берет 30 секундтан кийин, 1 мүнөттөн кийин. Ал эми 5 мүнөткө кеткен болсо, канча улак салбасын, ал өзүнүн айып жазасында, айып мамыда жана кара мамы дейбизби, ошол жерде тура берет да. Кайрадан улак тайталашта. Байкадыңыздарбы, кошоктолуп учкан эки аттын ортосунда улак чытырап үзүлүп кетчүдөй барып токтоду жана неченчи ирет Өзбекстан курамасы жакшы эле улакты атаандаштын тай казан тарабына жеткиргени менен, алган күүсүн эске албай, бет маңдай чийиндин сыртына чыгып, эми кайрадан Түркия улуттук курамасынын тарабындагы тегерек чийинде жекеге чыгуу менен беттеш уланат. Экиге бөлүнгөн Кыргызстандан. Ал эми мына мындай жекеге чыгуу, убакытты созуу, бул эми утуп жаткан тарапка аябагандай оңтайлуу эмес, туура эмеспи? Албетте. Алар мүмкүн болушунча убакытты созгонго аракет жасайбы же бул көк бөрү менен түркиялыктар дагы үстү улак таштаганга ашыгып жаткандайбы? Эми бул жерде эки нерсени эске алыш керек да. Биринчиси, буларга деле упай көп болгону жакшы, анткени башка командалар менен тең чыгып калса, буларда салынган улактын эсебин эсептеп калат да, ким көп салды, ким аз киргизди депчи, биринчисинен. Экинчисинен, эми албетте, эгер башка командаларды утабыз деген ою болгон болсо, аттарын эзе алтканга мүмкүнчүлүк да бул жекеме жеке менен убакыт созуу. Мына эмесе кезектеги Түркия улуттук курамасынын арыдан бери уюштуруп койгон чабуулу. Жекеге чыгууда мыкты оюн көрсөтүп, топ жарып чыккан алардын оюнчусу бул жетинчи ата санындагы Якуп Тимур. Аттын кулагы менен тең ойногон мырзалардын бири окшобойбу? Байкадыңыздарбы, алдындагы ак боз атты арыдан бери ойнотуп, эсепти 3-0гө айлантты дагы, биринчи 20 мүнөттүк азырынча 0 эсебинде Түркия улуттук курамасынын пайдасында. Жергебизде алгачкы ирет бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюну өтүп жатканын жакшы билесиздер жана спорттук бөлүмүндө көк бөрү мелдеши. А тобунда Өзбекстан жана Түркия улуттук курамаларынын кездешүүсү экинчи 20 мүнөттүк башталып олтурат. Азырынча сандык катыш 3-0. Алдыда кызыл кочкул түстөгү Түркия улуттук курамасы. Биринчи 20 мүнөттүк туурасында айта турган болсок, чүй дегенде эле түркиялыктар арыдан бери бир улактын эсебин таап, тайга атаандаш тай казанына улакты таштап, оюндун демилгесин колго алып, жаңылбасам, 20 мүнөттүктүн акыркы 17-мүнөтүнө чейин аябагандай жандуу оюн көрсөтүп турду. Ал эми Өзбекстан улуттук курамасы жерден улакты мыкты эңгени менен, алардын уюмдашкан оюну анча жүрүшө бербей, оюндун жибин колдон чыгарып жиберүү менен үч ирет өз тай казанына улакты. Өткөрүп жибергенин дагы көбүңүздөр көрүп алдыңыздар болуш керек. Ал эми жаңыдан коомдук Биринчи каналга бурулган телекөрүүчүлөрүбүзгө айтып өтөбүз: сиздер жергебизде биринчи ирет өтүп жаткан бүткүл дүйнөлүк көчмөндөр оюнунан баян алып берүүгө күбө болуудасыздар. Учурда эми спорттук бөлүмүндө көк бөрү мелдеши. Түркия жана Өзбекстан улуттук курамаларынын ортосундагы оюн. Бешинчи катар санындагы бул Исмаил Атылган аттуу түркиялык чабандез топ жарып чыгып, анын улакты тай казанга таштап кетүү аракети оңунан чыкпай калды. Дал болсо ат үстүндө турган бул Исмаил Атылган мына эми алдындагы бууданын арыдан бери алчылантып, оюндун токтоп калуу себеби бул эми Атылгандын бет маңдай чийинин сыртына чыгып кетүүсү. Рамис мырза, ошол биринчи 20 мүнөттүк сизге адис катары кандай таасир калтырды? Эмне оюнду көрө алдыңыз? Эми биринчи бөлүк жөнүндө айтып өтсөк, мындай бир эле команда үстөмдүк кылгандай болду. Сиз өзүңүз айтып өткөндөй, өзбек командасы баягы жерден эңгени менен нар жагы, арты, баягы уландысы жок болуп атат да. Булар жакшы, өтө кыйын жумушту жакшы кылышып атат. Негизги баягы жерден көтөрүш абдан кыйын эмеспи, бирок андан кийинки чабуул, ошол улакты жеткирүү. Жеткирүү, казанга салуу, бул баягы практиканын жоктугунанбы деп ойлойм да. Баягы булар көп өздөрүнүн баягы улуттук оюну дагы ушинтип жерден эңип эле, баягы жөнөкөй жерге таштай берет экен. Биз баягы ошондой маалымат көрдүк да. Булар азыр казанга жеткизип, дагы нары ушул бир 50% жумушту кылып, 50%ын кыла албай кылып атат. Ошон үчүн оюну жүрбөй атат. Ал эми түрк мамлекети жөнүндө айтып өтсөк, булардын аттары дагы жакшы үйрөтүлгөн экен, балдары дагы мындай ушул өзү мындай тайказандын оюнуна мындай көп практикалык түрдө, ушул көп практика кылган окшойт да, көп ойногону билинип турат. Мына көрдүңүздөр. Кетишти. Төртүнчү жана жетинчи катар санындагы Нусрет Жингөз менен Якуп Тимур, алардын кош аракети үйдөсүнө чыгып, эсеби 4-0гө айланып калды. Көк бөрү боюнча өтүп жаткан оюнга кайтып келе турган болсок, Түркия жана Өзбекстан улуттук курамаларынын ортосундагы эсеп саны 4-0 бойдон түркиялыктардын пайдасында жана кайрадан оюн эми тегерек чийиндин ичинде жекеге чыгуу менен уланат. Рамис мырза, экинчи 20 мүнөттүккө өзүңүздүн баягы адис катары кезинде, биз билебиз, сиз көбүбүзгө белгилүү болгон «Рассвет» көк бөрү клубунда дагы алгачкы оюндарыңызды өткөрүп көргөнсүз. Анан кийин кайра «Талас» командасында баягы улак тартуунун дагы өзүңүздүн баягы жон териңиз менен сезген адис катары экинчи 20 мүнөттүктө кандай оюнду биздин күйөрмандар көрө алышты? Экинчи бөлүктө бир эле улак салынды. Өзүңүздөр көргөндөй, түрк мамлекетинин дагы баягы өздөрүнө жараша ыкмаларын колдонуп, өзбек мамлекети да жакшы коргонуп, жакшы оюн жүргүзгөнүн көрдүк. Бирок канча аракет кылсын, ошо экинчи эсебинде баягы түрк мамлекетинин, Түркия мамлекетинин пайдасына чечилди. Ооба, мына бул жерде эми кезектеги кым кууттук, муну куп гана пайдаланган Түркия улуттук кураманын өкүлдөрү бешинчи улактын сүрөтүн тартышты дагы, өзбекстандыктардын тай казанына улак эле толуп чыкты, жаңылбай белгилүү. Мына бул сиздер көрүп турган бул түркиялыктардын Аюпхан Кошар аттуу Түркия улуттук курамасынын жетекчиси. Албетте, аны мөөнөтүнөн мурда эле жеңиши менен куттуктап баштады көрүнөт. Менен улак алай болсо жашыл түстөгү Өзбекстан улуттук курамасынын карамагында ойнотуп жаткан бул ошол эле Фахриддин Маликов окшобойбу? Тайказанга жалгыз өзү келип, мынантип арыдан бери таштай салуу аракетин кылган, бирок. Кап, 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 кап. Үйдөсүнө чыкпай калды. Бул эми эсеп 5-0 бойдон Түркиянын пайдасында сакталып калат дегенди билдирет. Ал эми биз азыр майдан үстүндө кайрадан жекеге чыгууга орун берүүдөбүз. Рамис мырза, сиз жеке эле көк бөрү боюнча эмес, ошондой эле баягы аргымактардын баягы туркусу тулпар кейиптенген буданды дагы бир көз караш менен жазбай тааныган адис катары да билебиз. Ушул эки жактын ортосунда кайсыл тараптын, тагыраак айтканда, кайсыл буданы сиздин көзүңүзгө түштү, эмнеси менен? Мага бул Туркия мамлекетинин могу жекеме жекеге бир бирге чыгып аткан аты абдан мага жакты. Бет маңдай дагы жакшы барат экен, жакшы капталдайт экен. Ошол аттын күчү көп пайда берип атат. Аппале, ага чейин түркиялыктар алтынчы улакты атаандаштын тай казанына жеткирди дагы, алардын жетекчиси Аюпхан Кошардын кубанычына чек жок. 6-0 эсебинде кызыл кочкул түстөгү түркиялыктардын алдыда келе жаткан маалы. Рамис мырза, Өзбекстан улуттук курамасы жерден эңүүсү аябагандай көзгө толумдуу деп баса белгиледиңиз жана бизди угуштуп айтор, тай казанга бир улакты жеткирип тынышты. Ушуну менен тим болобу же дагы бир ташталган улактарды биз көрө алабызбы? Албетте, балким, ушул өзбек өлкөсүнүн аттарынын жакшы чуркабай аткан себеби да ошол болушу мүмкүн да. Аттары балким жер үшөп. Ооба, жер үшөйт деп коебуз го. Жакшы келди. Чеберчилик аты биртке тай казанга жакындаганда алыстап кетти, көрдүңүздөр. Баланын баягы эсептеп келаткан, баягы акылындагы нерселердин баары ишке ашпай калды да. Ооба, ойлоо менен ылдамдык туурабы, аракет кошпой калды, бир аз тажрыйбанын жетишсиздиги көрүнүп калды көрүнөт. Ошондой да болуп калды. Экинчисин салып кетишти. Аппале, эми гана Өзбекстан улуттук курамасы эсепти 6-2ге айлантып, булар эми кийинки, оюмча, кийинки боло турган беттештерге болгон күчүн сактап жаткандай. Ооба, ортодогу алып баруучунун айтуусу боюнча, саналуу гана көз ирмемдер болгону, секундтар калыптыр. Бул оюндагы түркиялыктардын жеңиши менен, албетте, күйөрмандардын атынан куттуктап кетебиз. Кимге бул жыйынтык жаккан болсо, анда эртеңки күнү дагы бул оюндардын маанисин көрө аласыздар. Ал эми бул оюнду көрүүгө сиздер үчүн футбол боюнча Талас облустук федерациясынын вице президенти Рамис Кудайбергенов бизге жардамдашып отурду. Ал эми беттеш 6-2 эсебинде Түркия улуттук курамасынын пайдасында аяктагандыгын белгилеп, биз сиздер менен кийинки оюндан жолукканга дейре кош айтышпайбыз. Андыктан биз менен кала бериңиздер.